Аптекада бир топ арзан кальцийдин глюконаттарын сатып ала алам да, а эмне үчүн мен сиздердин бул баночка үчүн көп акча төлөшүм керек деген суроолорду көп адамдар мен кальций жөнүндө сөз кылганда айтышат. Бүгүн мен сиздерге жооп берейин. Кальцийдин негизи эле формалары дагы ар кандай болот. Мисалы, кальций хелат түрүндө, кальций карбонат түрүндө, кальций глюконат, кальций малаты түрүндөгү формалары бар да. Бүгүн биз сөз кыла турган и ошол эле учурда кальцийдин жалаң эле өзү организмге 100% сиңбейт. Толук кандуу организмге сиңүүчү кальций болуш үчүн кальцийге кошумча дагы бир канча зарыл болгон компоненттер дагы керектелинет. Бүгүн мен сиздерге сөз кыла турган кальций бул Forever Aloe Vera компаниясынын кальцийи. Бул кальцийдин малаты түрүндө, башкача айтканда, белок түрүндө. Жеткиликтүү тил менен айтканда, бизге биологиялык доступносту аябагандай жогору, жаштарга 70%га, 70-80%га чейин, ал эми зрелый возрасттагыларга бул 50-60%га чейин сиңимдүүлүгү жогору өтө сонун кальций жөнүндө сөз кылабыз. Бүгүнкү күндө биз баардыгыбыз билишибиз керек, кальций туулгандан баштап биздин акыркы күнүбүзгө чейин ар бир адамыбызга керек. Эмне үчүн керек? Кальций биздин сөөктөрүбүздүн чың болуусу үчүн, сулуулугубуздун болушу үчүн, нервный системаларыбыздын жакшы иштеши үчүн, ошондой эле биздеги тукум улоо үчүн дагы, урук бездерибиз үчүн дагы кальций аябагандай керек. Кандай кальцийлер жакшы да? Бул кальций, Forever Aloe Vera компаниясынын кальцийинин өзгөчөлүгү, бул кальцийдин малаты түрүндө, башкача айтканда, белок түрүндө деп айтып өттүм, аябагандай сиңимдүүлүгү жогору. Ошол эле учурда бул кальцийге дагы керектүү болгон компоненттер, бир күндүк дозадагы 100% нормадагы Д витамини кошо, ошондой эле бир күндүк дозада керектелүүчү 67% С витамини кошо, ошондой эле бул кальцийде магний бар, йод бар. Бизге бул дагы организм үчүн аябагандай керек да. Анан цинк кошо жасалган. Кальций качан гана ушундай компоненттер менен толук кандуу түрдө жасалганда биздин организмге аябагандай сиңимдүүлүгү жогору болот экен. Forever компаниясы мунун баардыгын эске алуу менен бизге эң сонун кальцийди даярдаган. Баардыгыңыздар өзүңүздөрдүн сулуулугуңуздарды сактоо үчүн, сөөк массаңыздардын чың болуусу үчүн, тишиңиздердин жакшы болуусу үчүн, нервный системаңыздардын жакшы болуусу үчүн бул кальцийди колдонсоңуздар болот. Кальций жаш өткөн сайын аябагандай биздин тамак аштан сиңимдүүлүгү кыйын болот. Ошон үчүн биз аны тамак аштан сырткары дагы кошумча колдонуп турушубуз керек. А бирок кошумча колдонуп турушубуз керек десе эле, ар кандай жанагы хелат түрүндөгү кальцийлерди же болбосо карбонат, ушул сыяктуу кальцийлердин эч кандай кошумча компоненттери жок кальцийдин өзүн эле алып алып, ага акчаңыздарды коротуп, унитазды толтуруп отурбастан, ушундай правильный кальцийди алып колдонсоңуздар, ар бир кетирген суммаңыздар сиздерге 100% ден соолук тартуулайт. Менин каналыма жаңыдан келип аткан адамдар болсо, катталып коюуну унутпаңыздар. Аты жөнүм Максат, Forever Aloe Vera компаниясынын менеджеримин. 6 жылдан бери бул продукцияларды өзүм колдоном жана бул жактагы сонун мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө маалымат бөлүшүп келем. Сиздерге эгер бул информация жаккан болсо, анда менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84.